Асанбек Стамовдун «Кеч күздө» аттуу повести. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Жылдызы түшкөн Акылбек Дзержинский бульвары менен вокзал тарапты көздөй келатты. Өңүлө жертиктеген иленди кадамы, коомай турпаты, оор жүктүү арабаны көп тартып, алдан тайган картаң, кашаң аттын кейпиндей. Анда чалынган максат да жок. Көңүлүн кирдеткен жалгызчылыктан, кайгыдан качып чыгып, эми бейтааныш адамдардын шарында аларды караан тутууда. Бирок Акылбектин андай ылым саноосун сейилдеп чыккан бейтааныштар кайдан сезишсин? Ал бала күнүнөн бери вокзалдын тегерегиндеги сейил курганды жактырчу. Алгачкы жолу шаарга келип, ары сырдуу, зор дүйнө менен таанышуусу да ушул вокзалдан башталган. Бутун чор баскан шамал жыттуу, буудай жыттуу, элеттик кара бала жашыл вагондорго жармашып келип, биринчи ирет мына ушул вокзалга түшкөн. Адамдар үзүлбөгөн кымкуут, кооз жай баланын көңүлүндө эстен чыккыс таасир калтырбады беле. Ал күнү бою шаарды кыдырып, бутун тарта албай чарчап келип, кечинде вокзалды караан тутуп, гезит төшөнө таш орундукта түнөгөн. Кийин эр жеткен учурунда да ушул вокзалды бир кыдырып кетүү Акылбектин адаты эле. Бул кооз жайдын адамды азгырган кызыкчылыгы мында. Жашыл вагондор жылып келип лып токтойт. Алдастаган жүргүнчүлөрдүн каршы терши кыймылы, анан коштошуулар, өбүшүү, кучакташуу, акыры паровоз оор үшкүрүнүп, жашыл вагондор жай козголот. Ушул Акылбектин жүрөгүндө көксөө пайда кылып, сапарга чакырчу. Ошондо бирөөнү узатып жүргөнсүп, ал шак билет алып, туулуп өскөн айылына жөнөр эле. Акылбек Фрунзенин эстелигине жете бергенде кимдир бирөө колдон алды. Баятан бери артыңдан көзөмөлдөп келатам. Бир терең кыялдын жетегинде жүргөнсүйсүң. Дени кардың сакпы, Акылбек? Өзүң жакшы жүрөсүңбү, Сатар? Бала бакыраң чоңоюп жатабы? Балдарым чоңоймок тургай, алды келинчек ала турган куракта. Телегейим тегиз, Акылбек. Ийгилигиң арта берсин, курдаш. Өзүңдүн ала балың кандай? Деги келинчек алдыңбы? Акылбек муңайып койду. Менин бешенеме дүйнөдөн так өтөсүң деп жазса керек. Дагы эле бойдокмун. Ошо да кеппи, ийгиликтин кечи жок. Буйруган бирөө тургандыр. Деги ноокастап жүргөн жоксуңбу? Түрүңө караганда кыйналып тургандайсың. Сага ошондой сезилип жатса керек. Ушул жашка келгени мурдум канаган жан эмесмин. Акылбек ниетинде Сатардын ден соолук, үй бүлө жөнүндө сураганын өөн көрүп, андан тез эле бөлүнүп кетүүнү самап турду. Сатар да Акылбектин бул ниетин туйбаган сыяктуу: "Вокзалда күткөн кишиң барбы, же бирөөнү узатканы чыктың беле?" деди. Ботом, бул мени мынчалык неге тескейт? Эми Акылбек чындап эле кыртышы сүйбөй жооп берди. Күткөн да, узата турганда эч кимим жок. Башым ооган жака кете берем. Силерчилеп кояй дегендей аялым болбосо, мага баары бир эмеспи? Акылбектин какшыгына башка бирөө болсо, "Сага катын алба" деп тыюу салган мен белем. "Эмне док кыласың?" деп чыргыйттай түшөт беле. Сатардын үнү дирилдеп жумшак. "Акылбек, сейрек учуроочу 100 сомдуктай жылмаалында 1-2 жолу гана көрүшөбүз. Анда да чала чарпып учурашкандан башка сөз болбойт. Эртеден бери бейнаармын. Жүрбөйсүңбү оокаттан алык? Менин да күткөнүм жок." Сатардын кир сактабаган жайдары мүнөзүнө жибиген Акылбек бир суткадан бери өзү да бир наар жүргөнүн эстеди. Ичи ачышып, тамакты эңседи. Сатар менюну Акылбекке сунду. "Кана эмеси, тандагын. Эмне жейсиң, эмне ичесиң? Өзүңө жакканын ала бер, Сатар. Мага баары бир." "Капырай, бул сен бүгүн мынчалык неге кош көңүлсүң? Кана эмеси, карындаш, жаз." Ал жанындагы азоо байталдай мант берген официантка келинге бурулду. "Бирден сорпо, каздын эти бар экен, жазбай кое туруңуз. Тооктун курулган көжөсү дейби? Ушундан бирден. Баса, закускабы? Помидор салатынан бирден. Тоңдурулган күрпети. Ушундай да бирден. Эми ичимдик. Так, жарым шише коньяк." Акылбек дароо обдулуп койду. "Анчаны жазбаңыз, карындаш. Мен ичпейм, такыр ичпейм." Сатар да айткандан кайткан жок. "Аны укпаңыз, карындаш. Мейманым ал. Анын үстүнө табы да жок. Мейли анда бир шампан кошуңузчу." "Жок, Сатар, шампан да ичпейм. Бүгүн оозума эч кандай ичимдик албайм." "Жазып кое бер, карындаш. Ичилбесе мейли."
Убараланбачы, Сатаке, ичпейм дедим го. Илегенди ичимдикке толтуруп кыз келди. Мынакей, агайлар, закускасы да мына. Ысык тамакты кое турбаймбы? Мейлиңиз, керек болгондо айтабыз. Сатар коньякты төөнүн көзүндө кичине бокалга бөлө куйду. Сатаке, мен эскерттим го башында. Куйбаңыз мага, ичпейм. Бу Акылбек, сен качандан бери сопу болуп калгансың? Байкуш атам борой күн жааса бозгуурай башын көтөрбөйт, жаман эрдем малтайса жаздыктан башын көтөрбөйт дечү. Сени бүгүн бирөөлөр аябай ыза кылса керек. Кабагыңды бүркөбөй көтөр башыңды. Мени эч ким деле ыза кылган жок, Сатаке. Анчейин гана табитим жок. Анда эмесе ал колуңа. Мен муну өнөр көрүп иче элекмин. Бирок көңүлүмө жарашкан курбулар кездешсе ичем муну. О, курбум, баягы студент кездеги ынактык кайда? Андан бери көп заман өттү. Кесибибиз башка экен, бөлүнүшүп кеттик. Сен окумуштуу, бирибиз журналист, дагы бирибиз мугалим, айтор чилдей тарадык. Бирок жүрөгүбүз ак болсун. Келичелик жолугушкандыгыбыз үчүн челик. Кана, Акылбек? Адамдар кызык, деди Акылбек. Ичиш үчүн ойдо жок сонун сөздөрдү табышат. Мунун чечендигин көрчү. Бекер келиптирмин. Ушул тапта жаркын көөдөй караңгы көрдү. Мен ресторанда турам. Күйүт үчүн деп ичиш керек. Тирүүчүлүк менен өлүмдүн салты ушубу? Маскарачылык. Сатар, мени кыйнаба, ичпейм. Анын оройураак кесе айткан сөзү Сатардын жүрөгүнө маталды. Кантсе да Акылбекке таарына түштү. Мейли, деп жылмайымыш этти. Бир чекилик кетиргендей күнөөнү сезсе да, анысын билдирбөөгө ниеттенди. Анда тамактан ал, деди Сатар. Өзү күрүптүн этин алдына тартып алды. Бирок жөөгө көңүлү чапкан жок. Ортодо суу чачкандай солгундук. Муну Акылбек да сезүүдө. Ал Сатардын алдында актангысы келген жок. Тек гана санаасын кирдеткен кайгынын бучкагын чыгарып коюуну ык көрдү. Мени манчыркап жатат деп ойлобо, Сатар. Бүгүн ичпей турганымдын себеби бар. Сатар ага табышмактуу карады. Эс тарткандан бери өзүмө берген антым, башыма оор иш түшкөндө кайгыны ичкилик менен баспайм дегем. Шамалдай шуулдаган келин келди. Ысык тамак керекпи, агайлар? Кое тур, карындаш. Биз ысыгы тургай муздагын ала элекпиз. Акылбек кетип бараткан официантканы токтотту. Мен кардым ач, карындаш. Ысык сорпо бериңизчи. Капа болуп турганыңды мурда эле сезгем, Акылбек. Сыганча жабышып алганымды карачы. Көңүлүң алба. Ичтеги букту айтып бербесе адам жеңилдебейби? Эмнеге капа болдуң? Дегендей Сатар суроолу тиктеди. Официантка ысык сорпо алып келди. Акылбек майлуу сорподон 1-2 уртады. Сатардын көңүлү Акылбекте. Эң жакын адамдан айрылдым. Заманам тарып турат, Сатар. Бүгүн сөөгүн койдук. Күтпөгөн азага туш болдум. Бүгүн экөөбүз жолукмакпыз. Мүмкүн ушул столду бет маңдай отурат белек. Карачы тагдырдын күчүн. Байкушум түпсүз караңгылыкка сүңгүп кетти. Амал канча? Сатар оор улутунду. Чекилик кылсам кечир, курбум. Билген жокмун. Айтып бербесе Акылбектин чери жазылар эмес. Yak окуй. Сенде эмне айып? Баарынан өлүм күчтүү экен. Биз ажалдын алдындагы бир бечара турбайбызбы? Акылбек, кимиң эле ал? Аты жөнүн айтчы. Аты Адамзат, аял. 25 жашында көз ачык кетти. Сатар шарт шампан ачты. Акылбек, деди. Анын үнү сүрдүү. Бүгүн сен кайгырып отурасың. А мен кубанып отурам. Аялым эгиз кыз төрөдү. Азыр төрөт үйүнөн келаткам. Таң эртеңден бери оорукананын жанында жүрдүм. 2 эркек уулум бар эле, эми минтип 2 кыздуу болдум. Кана курбум, ушул шампанды өмүр үчүн ичелик. Ал ар качан кайгыга кубаныч үстөмдүк кылсын, өлүмгө өмүр үстөмдүк кылсын. Өмүр ар дайым мелт калп болуп эч качан бөксөрбөсүн. Акылбек эми каршылык кыла алган жок. Курбулар өмүр үчүн ичишти. Жакын адамыңа күйбө деп айта албайм, Акылбек. Өмүр деген ушундай экен, бир жагынан сынып жатса, бир жагынан өңүп жатат. Бүгүн эле менин көз алдымда төрөт үйүндө канча аталардын чечекеи чеч болбоду, канча энелердин бою балкыбады. Дала өмүрлөр тоону жарып чыккан булакча кең дүйнөгө канат сермеди. Өмүр эч качан бөксөрбөйт экен. Бир адамдын өлүшү жээктен ары чачыраган деңиздин тамчысындай тура. Эл менен бололук, курбум. Өмүрдүн кенчи элди. Кана, колуңа ал шампанды. Мындан ары кырсык сага жолу болсун. Бакыт кушу түндүгүңдөн кетпесин.
Акылбек жаңы дүйнөгө туш болгонсуп алаксый түштү. Сатарга жолукканына кубанып отурду. Сени менен институттун 2-курсунда тааныштым. Эсиңдеби, Сатар? Ошондо философия кафедрасы бакыт жөнүндө диспут уюштурган. Билем. Анда факультетте комсомол уюмунун секретары белең. Айтор институттун эшиктөрү менен жаңы тааныш бизге сен сырдуу, сүрдүү сезилчүсүң. Кайран балалык. Бала эмне? Анда 19-20 жашты оюнчуктай чеңгелдеп, жүрөгүбүздө кыпындай кир жок, чоктон да кайра тартпай көз чалдыккан жамандыкты тып-тыйпылын чыгара тытып таштоочубуз. Анда жүрөгүбүздө эңсөө ургуштап, адамдарга көп ишенчүбүз. Мугалимдерибиздин айткан бир ооз сөзү пайгамбардын насыятындай сезилчү. Аның чын, Сатар. Институт бизге сонун билимин берип, жумурткадан жаңы чыккан балапандай назик тарбиялаптыр. Адегенде турмуштан кагуу жегенибизде бизге оор болгон. Сатар бокалдарга шампан толтурду. Көчтөн адашкан тайлак сымал жаштыгыбыз артта калды. Эртең менен шибер чөпкө илинген шүйдүрүмдөй жаштыгыбыз закымдады. Кана, Акылбек, жаштык үчүн ичелик. Шампанды тартып жиберишкен эки курбу бири-бирине сөз катпай ойлуу. Алардын көкүрөктөрүндө каткан чери жибиди. Сатар официантканы чакырып: "Адам ар дайым жүрөгүнө жакын курбу издейт. Көрсө алар кайчы өтүшүп эле кездешпейт тура. Алар бетме бет келишип, чогуу эле жүргөнсүшөт. Көрсө сырдашпагандан кийин табышышпайт экен да. Бул агайың экөөбүз далай кездешкенбиз. Бирок минтип чогуу тамак ичип, бирге отурганыбызга 16 жылдын жүзү болуптур. Шампан алып кел, карындаш." Перрон жактагы терезе ачылып, ресторандын ичине муздак аба толо түштү. Вагондор шарактап, паровоздун гудогунан кыска үн чыгат. Аялдын жасалма үнү "Фрунзе, Новокузнецк" поездинин жөнөөрүн маалымдап жатты. Перрондо адамдар аз, жүргүнчүлөр да сейрек. Вагондордун терезесинде бирин-серин караандар. Азыр поезддин заманы эмес. Адамдар самолет менен өмүрдүн артынан сая кууп жүрүшөт. Азыр илимдин, техниканын заманы. Өмүрдүн токтоор чеги белгилүү, бирок прогресстин токтоор чеги кайсы? Институтту бүткөндөн кийин кайда иштедиң? Мелтирип ойлоп отурган Акылбекке бул суроо кокусунан берилди. Жаш чакта баарыбыз эле акын болууну эңсөөчүбүз дегендей, жарым жыл редакциядан иштедим. Жазуучу болууну самоочумун. Баягы студент кездеги газеталарга чыккан бирин-серин макалалар, ырлар биздин дымакты көтөрүп таштаптыр. Ак жүрөк жаным редакцияда араң жарым жылча чыдадым. Иштей берсең деле болмок. Кабарчылык кызык эмеспи? Ооба, иштей эле берет элем, бирок мен кетүүгө аргасыз болдум. Я, эмнеге? Кел шампан ичелик. Акылбек шампанды колуна алган боюнча: "Эсиңде бар бекен, Сатар?" деди. Жалал-Абад областындагы гезиттин редактору Турсунбаев деген болгон. Аты Бекташ беле, эки бети торсойгон сары тармал чач жапалдаш жигитчи. Билем аны. Кийин министр да болгон. Өкмөттүн акчасын өз мүлкүндөй ысыраптаптыр го, капыр. Кулкундун айласынан кызматтан бошободубу? Ошол өкмөттүн укуругу узун тура. Азыр кийим тигүүчү бир ательеде директор экен. Жолуккан сайын оозунуп салам берет. Бир урда экөөбүз аңгемелешип да калдык. Кызматта боло берет дейт. Унутуп калса керек деп ойлочумун. Көрсө баары эсинде экен. Дегенде эле ага жакпай калдым. Анда эмне жашмын. Ага бетме бет чыктым. Бийлиги бар эме мени мыкчып таштады. Ал кишинин жоруктарын көп уккам. Деги кандайча жатакташтыңар? Айтсаң, Акылбек. Бир курдай летучкада мага сөз келгенде газетанын принциби солгун, курч, орчундуу маселелер көтөрүлбөйт. Газетанын өзүнчө стили жок. Арабызда айрым либералдуу жолдоштор учурдун талабын түшүнбөй жатышат дедим. Сөзүмдү бүтө электе эле редактор ордунан ыргып турду. "Сен кайдан чыккан машаяксың?" деди. Мен "Чындыкты айтып жатам" дедим. Ал мени кекете баштады. "Жалгыз сен гана чындык үчүн күйүп, редакциянын башка кызматкерлери тезектерип жүрүптүрбү? Мунун бышыгын кайсы принцип жөнүндө айтып жатасың?" Ал митаам эле. Башкаларды мага тукуруп, мени жалгыз калтырууну максат кылды. "Иштегениңе жарым жыл толо элек жатып, мен деп төшүңдү какпа. Тарбия көрбөгөн бала экенсиң. Билбегенден кийин биле элегиң көп. Мактанбай үйрөн. Бул жерде гезиттин эски кызматкерлеринин баары отурат. Бирок алар сенчилеп төштөрүн какпайт. Сенин оюңча баарыбыз иштин көзүн билбейбиз. Сен гана ишке жаңы күйгөн мыкты адам экенсиң да. Мунун дымагын көр.
Отургандар туш-туштан жаалап кетишти. Өзүң эмнени кыйраттың? Мени сүйлөтпөй коюшту. Эшикке чыктык. Айрымдары мага тигиндей бол, мындай бол дешип насаат айтышты. Ошондон кийин редакторум мага сыртын салды да калды. Ошентип жүргөнүбүздө бир окуя редакторума көзүрдү алып берди. Газетага менин бир топ очерким басылган. Редакциядагылардын кээ бири очеркиңде адамдын кыял жоругун дурус сыпаттаптырсың. Биз биографиялык баяндоого кызыгып кетчүбүз. Адамдын кулук мүнөзү ачылмайынча очерк жүзүнө ашпайт. Тилиңде жатык, ишенимдүү дешчү. Иш мени улам кызыктыра берди. Редактордун орун басары мурда партиялык кызматта көп жыл иштептир. Сүйлөшкөндө үнүн көтөрчү эмес, өзүн да өтө сылык, сыпаа тутчу. Кабинетине киргенде ал абалды сурап, анан тапшырманын жагдайын жакшылап түшүндүрүп, айтор эшикке чыккандан кийин көңүлүбүз көтөрүлүп, иштөөгө ого бетер ынтызарланып калчубуз. Бир жолу айылдык кабарчынын катын окуп отурсам, секретарь кыз келди да: "Сизди Мурат Сатыбалдиевич чакырып жатат", деди. Ал кабинетинде жалгыз экен. Саламдаштык. Көңүлүндө кири жок баягы эле ачык мүнөзү. "Отур, Акылбек", деди сыпаа гана. Мен анын эмнеге чакырганын баамдап жаттым. "Командировкага жибере койбос", дейм. Анткени 2 күн мурда эле Сузактан келгем. "Турган үйүң жайлуубу? Иштөөгө шарт барбы?" "Азырынча жакшы. Жалгыз бой, орус кемпир. Үйү таза, иштөөгө болот. Ак пейил, дурус адам. Кыйналсаң уялбай эле айт. Редакцияга бир үй тиймек болду. Аны каттар бөлүмүндөгү Кожомбай аксакалга берелик деп чечтик. Анын 2 бөлмө үйүнө сен кир. Турмуш курам деп ойлойсуңбу? Сөз катышып жүргөн колуктуң барбы?" дей салды. Мен ыңгайсыздана түштүм. Турмуш куруу ойдо жок эле. Жалал-Абадка келээрде Макиш менен ыркым келишпей кайдыгер коштошком. Чатактын учугу тереңде. Ал бармакка чыккан көбүргөндөй санаадан кетчү эмес. Мен көп иштеп, окуп, таарынычты ойдон оолактатууга ниеттенем. Бирок канчалык унутууга аракеттенсем да кусалык бийлеп, Макиш түшүмө көп кирчү. 5 жыл бою жүрүп, ортодо айтылбаган сыр, эркелетишпеген сөз калбагандыр. Тырнактайды тең бөлүшүп, бир күнү көрүшпөй калганда куса болуп түшчүбүз. Кездешкенде ал күчүмө кубат кошуп, ишеничим ого бетер артып, ал мага зор демөөр эле. "Жанымда сен эле болсоң, мага тең келген кыйынчылык болбойт", дейчүмүн. Мен пединститутту бүтүрүп, ал мединституттун акыркы курсунда окуп жаткан. Институтту мен эң жакшы бүттүм. Кафедрада аспирантурада калсын деп чечкен. Бирок буга макулдугумду бере элекмин. Областтык газетада иштөөнү ыкык көргөм. Анткени аяктан редакцияга, бөлүм башчылыкка бир адис керек деп жазышыптыр. Анда жогорку билимдүү адистерди колдон талашчу эмес беле. Редакцияга иштеп, эл аралуу анын кыялымдын түпкүрүндө жазуучу болсом деген эле ой. Бул чечим дилимди биротоло бийлеп алган. Кечке жуук Макиштин жатаканасына жетип бардым. Ал мени кучактай калып, анан жооткотту. "Сен зарга күтүп кечке отурдум. Утурлап чыгууну ойлоп, кайчы өтүшүп кетебизби деп эч жака чыкпай отурам. Кайда жүрөсүң?" Мен анын көзүнөн сүйдүм. Чолпонум. Ал дагы менин түшүмө башын катып жара көрлөнүүдө. Макиш менин төшүмдү апакай колу менен сылап, терезеден ары бүлбүлдөп араң шоола чачкан 2 окшош сары жылдызды көрсөтөт. "Оң жаккысы сен, сол жаккысы мен", дейт. "Ооба", дейм, биротоло макул болуп. "Экөө абдан окшош, Акылчык?" "Ооба, алар тамчыдай окшош, Макиш. Экөөнүн кайсынысын жакшы көрөсүң? Айтчы чыныңды." Макиш ысык алаканын ийниме артып, башын көкүрөгүмө сүйөйт. "Экөөнү тең жакшы көрөм, Макиштай. Алар эгиз жылдыздар эмеспи?" Макиш кайрадан эркелейт. "Чыныңды айт, кимисин көбүрөөк жакшы көрөсүң?" "Чынымды айтсам, сол жаккысын кичине көбүрөөк жакшы көрөм." "Кичине элеби?" "Кантип кичине эле болсун, Макиштай. Аны мен жан отум менен жакшы көрөм. Ал менин гана жылдызым, менин гана Макиштайым, менин акыл кара чачым." Макиш мөөрөйү колуна тийген адамча мени бооруна кысып жара көрлөнө баштайт. "Акылбек", дейт бир маалда. Эми үнү ачык, сүрдүү. "Айтканым орундалдыбы? Эмне унчукпайсың? Эмне айттың эле?" Ооба, эсимде. Бирок ак көңүл жылдызым. Сөзүмө кулак салчы. Мен аспирантурада кала албайм го." Макиш ишенбегендей суроолу. "Тамаша кылып жатасың, Акылчык", дейт. "Жаным, бул тамаша эмес, чын." "Акылбек, эмнеге мынчалык сынайсың? Ушинтип да тамашалайбы?"
Мени түштүккө катташты. Редакцияда бөлүм башчы болуп иштейсиң дешти. Жалал Абад сонун шаар, жүзүмдөрү сенин чыпалагыңдай узун, аппак. Ширесичи, 1 жылдан соң окууңду бүтүрүп Жалал Абадка келесиң. Дароо оорукананын башкы врачы кылып дайындашат сени. Анан экөөбүз такыр ажырашпайбыз. Ошентип дүйнөдө бактылуу 2 жылдыз эч нерседен капарсыз өмүр сүрүшөт. Алар 10 балалуу болушат. 5 кыз, 5 эркек. Тамашалабачы, секетим. Аспирантурада эле каласың, 1 жылдан кийин окуумду бүтүп, ушул сонун шаарда врач болуп иштейм. Ошондо дароо баш кошобуз. Сен 3 жылдан кийин окумуштуу болосуң. Биз шаарда автобустун үнү жетпей турган Бейкут жерине 6 комнат там салабыз. Эшигибиздин алдына жүзүм, алма, шабдалы, не бир дүйүм жемиш бактарын тигебиз. Мен сага 12 бала төрөп берем. 6 кыз, 6 эркек. Балдарыбыздын аттарын Семетей, Чубак, Сыргак, Алмамбет, Айчүрөк, Айша, Жибек коебуз. Ошентип бактылуу эгиз жылдыз эч нерседен капарсыз жашай беришет. Бири ак сакалдуу чал, бири балпайган байбиче болот. Балдарын үйлөндүрүп, кыздарын күйөөгө беришет. Анан экөө неберелерин жетелешип, Дзержинскийдин боюнда сейил курушат. Макиш, жылдызым, күнүм, тилимди алчы, мени кыстаба, комиссиянын алдында убада берип койдум. Калп. Чын, түшүнчү жаным. Өмүрүмдө сенден сураган өтүнүчүм ушул болсун. Бир жолу тилимди алчы, Акылбек. Башка учурда айтканыңдын бирине да каршы чыкпайм. Мынчалык неге көшөрөсүң? Таалайды алыстан издөөнүн кереги эмне? Бир жолу тилимди алчы. Макиштай, айттым го, эми кеч, ордумду Карыбайга беришти. Билерсиң, ал дагы жакшы окуучу. Аспирантурада Карыбай окуйт. Жеткен, ажы кыйык турбайсыңбы? Өзүң бил анда, эгоист. Түштүгүңө бара бер. Суутуп койсо көрөрбүз. Башка сүйлөбөйм. Жаным кашайып кетти. Анык эгоист өзүңсүң, дедим. Сен нака кыялыңды эми билдим. Кара жаныңдын камын гана ойлойсуң. Бири-бирибизди эми түшүнүштүк, Акылбек. Кош анда, мындан ары сыйбыз. Ошол күнү Макиштин көз карашы мөлтүрөгөн муздай суук эле. Ошол күнү биздин жүрөктөрдү үшүк урду. Мамилебиз татаалдай берди. Мен түштүккө жөнөөрдө Макиш менен коштошо албадым. Бир нече жолу издеп барып таппадым. Сөз каткан колуктуң барбы? Мурат Сатыбалдиевичтин каплет суроосуна кандайча жооп береримди өзүм да билбедим. Редакцияда иштеген 3-4 айдын ичинде Макиштен эч кабар жок. Менин жазган 4-5 катым жоопсуз калды. Бирок Макиштен ушул боюнча кол үзөм деп оюма келчү эмес. Эмнегедир экөөбүздүн турмуш курарыбызга толук ишенчүмүн. 5 жыл бир жүрдүк, ак жүрдүк. Сүйүбүз таза эле. Кантип Макиш мени кыйып кетет? Кантип мени башка бирөөгө алмаштырсын? Антына турар. Макиштин кат жазбаган себеби мени жооткотуп жатат деп түшүнгөм. Күндөр өтүп жатты. Андан дагы эле кабар жок. Мурат Сатыбалдиевичтин суроосуна кайдыгер бүдөмүк жооп бердим. Үйлөнүү оюмда жок, агай. Өмүрлүк жар болот деп шерттешкен колуктум да жок. Жалгыз башыма үйдүн эмне кереги бар, агай? Менден башка үйгө муктаж кызматкерлер бардыр. Ошолор алсын. Азырынча жанагы эле үйүмдө тура берем. Макиш жооп жазбаганга абдан ызада болуп жүргөн кезим. Шерттешкен колуктум деле жок деп шарт айта салганымдын себеби да ошол. Редакцияда институтту менден мурда бүтүрүшкөн 2 бойдок жигит иштөөчү. Алар Фрунзеде окуп жатышкан колуктуларынан үзбөй кат алышып, кээде телефон менен сүйлөшүшүп, айтор көңүлдөрү куунак. Үйлөнүү өтө жооптуу иш. Тобокелге салуу жарабайт. Белгисиз колуктуну күтө бер, уулум. Ал да сени күтүп жүргөн чыгар. Бир күнү сөзсүз табышасыңар. Демек үйдүн кереги жок дечи. Буга да макулбуз. Айтмакчы, сенин очерктериңде дурус деп жатышат кызматкерлер. Мен да окуп чыктым. Ийгиликке чиренбе. Сен кандай дейсиң? Менин баамдашымча, чарба жетекчилери жөнүндө аз жазылып жатат. Өзгөчө башкармалардын өзүнө көңүл бөлбөй жатабыз. Газетабыздын эмки бир максаты мыкты башкармалардын эмгегин пропагандалоо. Алардын үлгү болорлук уюштуруучулугун башкаларга таанытуу. Менин оюмду түшүндүңбү? Сени бир жумага командировкага барса деп чечтик. Башкармасы областтык советке депутат. Иштин көзүн билген мыкты адам. Иши кылып барып таанышкандан кийин көрөсүң. Ошол киши жөнүндө очерк жазып кел. Түшүнүктүүбү? Кан эмесе. Кассага барып, жол киреңди алгында сапардан калба. Мен эшикке шайдоот чыктым. Ошол эле күнү кичинекей кол чамаданымды кармап,
Колхозду көздөй жөнөп кеттим. Башкармага мен кечкурун жолуктум. Күндүз аларды конторунан таппайсың. Анда колхоздор жаңыдан ирилешип чарбалар чачкын. Колхозчулар да каалаган коктуголотторго үй сала берчү. Мен киргенде башкарманын кабинетинде 3 киши бар экен. Аттын туу куйругундай карагыл муруттуу, кат-кат тырыштуу, чекеси салаңдаган москол киши Беккут өз соболуна бийлик ээси экендигине ишенгендиги турпатында ачык. Сары булгаары капталган жумшак креслого заал чыканагын сүйөй, отургандарга сүрдүү карайт. Жанындагылар ан сайын нымшый тердеп, жүдөп, тик карай албай, жооптору элпек. Мен саламдашып жайымды айтып келатканда эле «Токтой тур үкөм» деген. Күтүүдөмүн. Андан ары менин ал жерде отурганымды унутуп коюшкан сыяктуу элес алышпайт. Раистин узун, шадылуу колу как сукнолуу столдун үстүндө артылып, чорт кыя чаап таштагансып кыймылсыз. Аңгемелеринен улам отургандардын бири бухгалтер, бири саан уйлардын отчет жиги экендигин билдим. Четки кубакай толмош жигит колхоздун партиялык уюмунун секретари экен. Раис аны улам-улам кагажытып, сүйлөгөн сөзүнөн кынтык таппай койбойт. Парторгдагы кагуу жеген сайын оңтойсуз абалда калганын билдирбөөгө ниеттенип, кызмат абалына жараша өзүн Раиске тең ата турууга аракеттенсе да, турпатында андан сүрдөнгөндүк, тартынгандык бардай. Учетчик акыркы айдын ичиндеги саан уйлардын сүтү төмөндөп кеткендигин айтты эле. Анын себеби бар, деди парторг. Дайыма айтылып келатат, бирок маани бербей жатабыз. Раистин кыжыры кайнап, билерман болсоң айтпайсыңбы? Ал эмне болгон себеп, деди. Саан уйлар турган ферма 3 жерде, үчөөнүн тең жайгашкан орду өтө ыңгайсыз. Рас, ал фермаларды механизациялаштырып жатабыз. Ушунун зарылчылыгы барбы? Эй, билерманым, эмне деп жатасың? Зарылчылыгы барбы дейт. Партиянын ураанына каршысыңбы? Бүгүнкү күндө техникалык прогрессти чарбадан бөлүп кароо иштин көзүн билбегендик. Мына тамаша, душман арабызда жүргөн тура. Аксакал, мени натура түшүнүп жатасыз. Мына бухгалтердин көзү сүт саап алуу колхоз үчүн кымбатка туруп жатат. Уйларга жем чөптү 10-15 чакырым жерден тартып келебиз. Ошондуктан сүттүн өзүнүн турган наркы жогору. Ферманы Тоютка жакын жерге куруубуз керек. Саанчыларды да жылы бою фермада кармап туруу убал. Айрыкча жаштар фермада иштөөгө кош көңүл. Айыл менен ферманын ортосу алыс. Кино шоок көрүүгө да чололору тийбейт. Көп эле акылдуусунба? Жок деп куру алаканжайба. Демилге көтөр, уюштур, киного алып бар. Элдин көңүлүн ач. Мен кайсы бирине жетишем. Иштеш керек. Иштен качкан жокпуз. Бирок колдон келбеген каршылыктар болуп жатса кантебиз? Күзгү кара жамгыр башталды. Жол начар. Машиналар тыгылып, айла куруду. Арабалар менен иш арбыбайт. Кышында жазгы ала шалбыртта кантебиз? Эски сарайды жабдыганча ыңгайлуу жерге жаңы сарай курсак ошол арзанга турар эле. Ушуларды көңүлгө алсак боло. Раис камыраган жок. Баары эске алынган. Эртеңден баштап 3 машина жолго кум төгөт. Жаңы сарай курган эле оңой бекен. Өкмөткө план керек. Элге тамак аш керек. Чарбада кургак философиянын кереги жок. Сокур тыйынга арзыбайт. Куру кыялга чарпылбай иште. Эл менен бол. Тарбияла аларды. Уктуңбу? Кечээ таштак кыштагында 2 коммунисттин арак ичип мушташып, бүгүн кечке милициянын өкүлдөрү текшерип жүрүштү дейт. Пахтанын, тамекинин планы аткарылды. Сүт планды аткарылат. Бирок тарбиялык иштерибиз начар. Таза ушул жагынан районго уят болобузбу деп корком. Тарбияла элди. Сен үчүн уят боло турган алым жок. Элде эмне айып? Баарына өзүбүз күнөөлүүбүз. Айылдар бытырап чачкын. Бир дагы ыймандуу клубубуз жок. Кечинде колхозчулар, айрыкча жаштар кайда барып көңүл ачаарын билбей маңгып калышат. Анан аракка киришет же карта ойношот. Чатактын түйүнү ушунда. Ушул учурда 2 колхозчу баш бакты. Алар жалтактап утурлай беришти эле Раис каарын чачып койду. Адептүүлүк деген болобу силерде? Көрүп турасыңар го, кишилер менен сүйлөшүп отурам. Алар ошол замат көздөн кайын болушту. Раис кайрадан өктөсү калгандай парторгко карады. Үкө, түшүндүңбү? Кур бекер акыйлашпа. Сенчелик акыл бизде да бар. Менин ишиме кийлигишпе, өз ишиңди кыл дедим го. Ал парторгду мам казыктай үнсөзсүз калтырып, кокусунан мага жалт бурулду. Айып этпе, үкө. Биздин иш ушундай. Башың менен жер каз, ошондо да ишиңден кынтык издешет.
Өздөрү чеке жарытпаганы аз келгенсип жолтоо болгонучу. Келгенден бери эс алада элекмин. Эл алдында жүзүм жарык болсун деп Каражанды карчы уруудабыз. Абийир жалгап иш дурус. План аткарылып, акыбетибиз кайтууда. Бирок чарчадым. Башкаларчылап тиги Крым сырымына барып келсем дейм, сана чыдабайт. Көпчүлүктүн иши деп жаны ачып, жоопкерчиликти мойнуна алгандар аз. Баарынын тили буудай кууруйт. Кур чечен, акылга бай. Катаңды да тез табышат. Раис кабагын салып муңайым. Бул сапар алыш өлбүрөп мага мусапырдай сезилди. Эч кимибиз үн катпай Раистин сөзүнө муюп, ушул эл ишине жан ачыган асыл кишинин алдында өзүбүздү күнөөлөдөй туйдук. Үкөм, кардың токпу? Кимдикине токтодуң? Эми үнү мурдагыдай эле бейкапар сүрдү. Рахмат агай, түнөгүмдү чуктап койдум. Конок үйүңөр жайлуу экен, дедим. Башкарма жылтылдаган кара мурутун кайра жанып койду. Ошол мейманкана дегенибиз купулга толбойт. Эски турушу менен. Планды аткарабыз менен чулоо тийбейт. Болбосо 1-2 жерге клуб, мейманкана, бала бакча кура турган жөнүбүз бар. Баарын эле көзүң жетип турат, бирок план керек. Эмгекчилерге нан, сүт, эт керек экен. Жүрү үкөм биздин үйгө. Оокаттан алык. Ылайым тапсаң, жатып аларсың. Мен чакырса эле дароо ээрчип кете бергенде эрөөн көрүп, кардым ток агай, деп сыпайыгерчилик кылган болдум. Чынында кардым ач эле. Райондун борборунда гана түштөнгөм. Колхоздо ашкана жок экендиги эми эсиме түштү. Раис пейлин салып, түзүгүрөөк өтүнсө ээрчип кете бергенде оң көрүп да отурам. Болочоктогу очеркимдин каарманы менен бетме бет сүйлөшкөнгө не жетсин. Үйүндө анын кыял жоругу менен кененирээк таанышам. Айтор очерктин жүзүн айгинелөөчү көп штрихтер тактала берет. Раис менин көңүлүмдөгүнү биле койгондой өктөм унчукту. Кана, туралык үкөм. Урушта туруш жок. Кыргыздын канына сиңген бир ата салты бар. Үйүнө мейман келсе кубанышып калышат. Даамдуу тамагын мейманына берет. Таза төшөгүн меймандын алдына салат. Бул салтты силер жаштар жерибек эле. Раисти алдыга кое берип, отургандар аны ээрчи эшикке чыктык. Иңир талаш, кыштык ичи тынч. Кезегинде гана бейкапар кобур үндөр. Башкарманын жеңил газигине отуруп, анын үйүн көздөй баратабыз. Жолдо ката экөөбүздүн сүйлөшкөн сөзүбүз бул. Иним, борбордогу кеп сөздөн сүйлөп отур. Фрунзеде арзанчылыкпы? Жок агай. Мен борбордон келген жокмун. Өзүбүздүн эле областтык гезиттемин. Фрунзени 5 айдан бери көзүмдө көрө элекмин. Дурус иним. Машина тоңгочу катып, Раис шофёрду жекирген болот. Көзүңө карабай да, адамдын дересин чылгый кайыштай ийледиң. Мен акырын эле айдап баратам, жол начар. Жаандан кийин ого бетер бузулуп, таш төктүрсө, карачы. Бул да акылдуу сунат. Сай албаган ийне тандайт. Өзүңдүн мазаң жокко дейт. Анан Раис мага: "Ушу силер кабарчылар, кызык эле экенсиңер. Жан терибизди агызып, жайды жайлата иш үстүндө болобуз. Түнүндө гана бир аз чырметип уктаганыбыз болбосо, андай учурда бизде дем алуу деген болбойт. Ошол маалда бириңер да келбейсиңер. Билбейм, айтор анда дайыныңар чыкпай калат. Мынакей, күзгү жыйын терим бүткөндөн кийин самсып келе бересиңер. Даяр оокаттын үстүнөн чыгуу жакшы дечи, бирок үкөм, ошол жазында эмнеге келбейсиңер? Кышында эмнеге келбейсиңер? Жазгыч болсоңор жазгыла жайкы түйшүктү. Өгүнү борбордон бир шыпылдаган кубакай жигит келиптир, өзүңдөй жаш. Рахман сугатчыны жазган экен. Аны 7 атасынан бери сугатчы кылып таштаптыр. Рахмандын сугатта иштегенине 2 гана жыл болгон. Анысыго жакшы, бирок ал неге жайында келбеди? Түнкү сугатты машакаттын өз көзү менен бир көрсө боло. Кулактын жанында жатып үшүсө боло. Сен бул айтканымды айып көрбө. Сөз чындыктан бузулбайт. Ушул силердин ишиңер дуруспу деп койдум. Отурганыңар контор. Кезегинде колхоздорго жетип барып, конторго кирип чыгып жазып саласыңар. Жазганыңарга акча да төлөйт экен. Ушул эле ноябрь айында мага 3 кабарчы келип кетти. Экөөнүн жазганын окудум. Дурус, бирөө мен тууралуу жазыптыр. 30дамын дейт. Чачы бүт ак, жүдө аракты ичти. 3 күн жатты биздин үйдө. 3 күн көз ачылган жок. Кетер күнү түш жарым контордо отуруп блокнотун толтурду. Мен көп ишенген жок элем. Кийин жазганын окусам катырыптыр. Азамат, разы болдум. Өзүңдүн иштегениңе көп болдубу? Окууну качан бүткөнсүң? Иштегениме 4 ай болду, агай. Жалал-Абадка ушул жайда келгем. Келинчегиң барбы? Турмуш кура элекмин, агай. Дурус үкөм. Өзүң кайсы элденсиң? Эмки жаштардан ушинтип сурасаң жаман көрүшөт экен. Биз эски кишилер сурай беребиз. Аныбызды өңгөрбө. 14 жашымдан тартып Фрунзеде өстүм. Эне атам жок.
Атамдын урук тукумдары токмоктун үстүндө. Токмокту билерсиз. Районубуз чүй. Өзүмдүн кара көзгөй иним турбайсыңбы? Жер тамырынан эл тамыры көп деген ушул. Аты жөнүң ким? Сурамжылап отуруп мына тууган чыктың. Өзүм наркы Быстровкаданмын. Токмок менен Быстровканын ортосу бир ат чабым жер. Аралаш өскөн бир урук эл эмеспи? Түштүккө келгениме көп болду. Согушка чейин эле мындай ишти мугалимдиктен баштагам. Өкмөткө эмгегибиз аябай сиңди, укем. Тапшырган кызматынын биринен да баш тарткан жокпуз. Мына ушул Сузакта туруп басмачыларды да сокконбуз. Заманында районго да жетекчилик кылганбыз. Аңгыча Газик Раистин эшигинин алдына кирип келди. Үйгө киргенде орто бойлуу семиз сары аял каршы чыкты. Жашы 40-тар чамасында, жумшак жылмайып, мага тике карабай, сыпаа гана саламыма баш ийкеди. Паиза, тууган таап келдим, таанышып кой, деди. Анан Айбанкананы карап. Тиги Нургүлгө айт, жаңыдан казан ассын. Аркалыктын алдына 5 бармак тартпасак ыраазы болбойт. Коньяктан алып чык, иним экөөбүз чардайлык. Садырбай ага, убараланбагылачы, убакыт болсо кеч, эптеп курсак тойсо болду, дедим. Иним, колдон келсе сыйлашканга не жетсин. Түн бакырдыкы дейт. Уйкуң канбаса эртең түшкө чейин эс аласың, тартынба. Бир тууганым келгендей төбөм көккө жетип калбадыбы? Раистин ортоңку үйүндө отурабыз. Дубалдарда кооз килемдер, таман алдыбызда да байчечекейдей ачык гүлдүү килем. Столдун үстүндө дүйүм тамак. Коньякты тартып жиберип, муздак көк чайдан ууртап, анын тилинен мээри төгүлөт. Иним, коньяктан алып кой десе болбодуң. Же уялып отурасыңбы? Айттым го, тартынба, өз үйүңдөй сез. Мурда ичпесең да азыр агаңдын үйүнөн даамын татып көрчү. Сыйлап берген тамак, иним. Кана алчы, назарым сынбасын. Бул жерликтер биздин көзүбүздүн агы менен тең айланат. Ушул колубуз менен ууз сунсак да ичишет алар. Сен жаңы келиптирсиң. Азырынча кечиримдүү, бара-бара ак менен караны өзүң ылгайсың. Ким дос, ким кас, ага да көзүң жетет. Кулча иштеп канча ичиш керек деген ушул. Кана алып кой, иним. Икрага карабадың го? Биз түн ортосуна чейин отурдук. Коньяка ала күү болгон Раистин чечеги ичеч. Акылбек, мурда өзүңө тааныш эмес бөтөн жерге, бөтөн элге келдиң. Жашаган чөйрөңдү баамдай элексиң. Келечектен күткөн максатың болуп, зоболоңду көтөрөм десең дос менен касты айыра бил. Ылым санап, өзүңө арка боло тургандарды биле жүр. Жалгыз таруу ботко болбойт. Муну эсиңе тут. Ток пейил тартып аксынгандарды да көргөнбүз. Сайда санын таппай калышкан. Сыпай сырын жашырбайт. Бул кебимди сага тууган иретинде айтып жатам. Дээриңде болсо агалык бул акылым жугар. Баамымда жылдызың тирүү, сергек жигит көрүнөсүң. Дагы терең таанышарбыз. Кыскасы, адамдын кадырына жете бил. Эртеси мен эрте ойгондум го деп ниет менен кийинип корого чыксам, Садырбай эшиктин алдында басып жүрүптүр. Кыймылы тыкан, сакалы таза алынган, жүзүндө кеш жатып кыйналгандыктын изи да жок. Ал мени менен жайдары учурашты. Уйкугандыбы, Акылбек? Колхозчулар ушинтип эрте турабыз. Сен ойгонобу деп баятан бери басып жүрөм. Болбосо капкачан эле кызматка жөнөп кетмекмин. Жууңгун. Жеңеңдин да чайы даяр экен. Курсакты тойгузуп алып конторго жөнөйлүк. Биз тамактанып эшикке чыктык. Эми Акылбек, эшиктөрдү көрүп алдың. Эч кояй жок эле өз үйүңдөй келип кете бер. Тууган экенбиз. Уялбай эле кем карчыңды айтып жүр. Шаардыктардын турмушу мага маалым. Жалаң эле акыйып, айлыктан айлыкка карап отурсаң, туураң түгөнбөйбү? Анын бойдоко акча да түгөнбөйт. Уктуңбу? Кем карчыңды тартынбай эле айт. Келинчек алганга чыгымыңды өзүм көтөрөм. Анан сен да бекер жатпай, агаң иштеген чарбаны дүңгүрөтө макта. Журт алдында аттын кашкасындай тааныт. Колхоздун конторасына жете бергенибизде Раис машинаны токтотту да мага сырты көк блокнотту сунду. Мунун ичинде сага тиешелүү, сага керектүү факты бүт бар, Акылбек. Мен иштеген күндөн берки колхоздун экономикасы, маданий жетишкендиктер, эл менен болгон саясий тарбиялык иштер, айтор баарын ушул блокноттон табасың. А дегенде жазып жатканыңда күдүк ойлор чыкса, бияка телефон чал. Мен жок болсом башкы бухгалтерден сура. Ал бир асыл киши, колундагы ишин ичкен ашындай эле билет. Энди иним кош, мен түшүп калайын. Ушул машина менен сен шаарга чейин жетип ал. Машинаны кечке чейин жиберсең болду. Баса, машинанын артындагы ящиктерди көрдүңбү? Жемиш-жүмүш, жеңең салып жаткансыган. Үйүңө жеткенде түшүрүп ал.
Раис машинадан түшө бергенде гана эсиме келдим. Садырбай ага, дедим. Бүгүн калаага кетейин деген ниетим жок. Командировкамдын бүтөрүнө али бир топ күн бар. Кечээ эле келбедимби? Ишиңиз менен көзмө көз таанышып, колхозчулар менен аңгемелешсем деген ойдомун. Бүгүн уйчуларыңызды кыдырып чыксак кантет? Раис чочуп кетти. Ой, чунак бала, биякта 3 күн жүрүп эмне кыласың? Жыйым терим капкачан бүткөн. Бостаргыл талаадан башка сен кызыга турган эч нерсе жок. Убара болбосун деп жатса, убакыттын текке кетирип эмне кыласың? Ал дагы мен берген дептердин ичинде бүт жазылган. Кабарчылардын сырын мен да билем. Ар ишти чапчаң бүтүргөндө оң көрүшөт. 3 күн бекерге убакыт коротуп биякта жүргөнчө үйүңө барып макалаңды жазып ташта. Ошондо утуш сеники болот. Ошондо жетекчилериңе тааныласың. Анда эле жер көрүп, эл тааныгың келсе жайында кел. Мен да көшөрүп болгон жокмун. Орто жолдо кур бекер акыйлашууну ык көрбөгөн Раис машинаны конторун көздөй айдатты. Кежир жигит окшойсуң, деди ал машинадан түшүп жатып. Мен үн катканым жок. Башын көтөргөн Акылбек бирөөгө кыжыры келгендей карады. Оркестрдин баш аламан үнү кулактын кужурун алып, ресторандын ичи уу-дууга толуп кетти. Сатар оркестранттардын жанына барды. Кашка баш, балжайган сары киши Сатарга мойнун созду. Эмне дейсиң? Дагы канчага чейин ойнойсуңар? Саат 11ге чейин. Эс албайсыңарбы? Кантип эс алабыз? Ишти жаңы эле баштадык. Сатар 5 сомдук көк кагаз сунганда балжагай сары киши жымдый түштү. Кайсы обонду уксам дейсиз? Кадырыңыз жан болсун, каалаганыңыздай болот. Бай болгур, азга ойногонуңарды токтото тургулачы. Андан көрө алдагыдан 100дөн ичип койгула. Мейли, дей ким үчүн ичелик? Аты жөнүңүз ким? Адамзат үчүн ичкиле. Сары киши Сатарга көз кыса берки жолдошторун ээрчитип кетти. Жакшы болбодубу? Деди Акылбек. Экөө шампан ичишти. Анан эмне болду, Акылбек? 5-күнү кечинде мен калаага келдим. Колхоздон чыкканы ачык машинага түшүп, күзгү кара жамгырга капталып, ашаткага чыланган кайыштай шөлбүрөп, аябай üşүптүрмүн. Түрүмдү көрүп, кемпирдин эси чыгып кетти. Ысык чай ичип, анын таш мончосуна түштүм да, жатып эс ал дегенине болбой, Садырбай жөнүндө фельетон жазып бүттүм. Очерктин ордуна фельетон жазып келишим редакциядагылардын бир тобунун үрөйүн учурду. Адабий бөлүмүнүн башчысы фельетонумдун окуп чыгып, чочуп кетти. Yak окуй, деги сенин дениң сакпы? Деди ал. Же өлө албай жүрөсүңбү? Садырбай аксакал жөнүндө очерк жаз деп тапшырылбады беле? Жок, айланайын. Мен мунуңа кол кое албайм. Башым экөө эмес. Эптеп бала бакыраны багып жүрөбүз. Тим жаткан ажыдаардын куйругун басып алып, балесине кала албайм. Садырбай деген ким? Билесиңби ушуну? Садырбайдын ким экендигин билип туруп, ушул фельетонду жаздым. Билсең айтчы, ким ал? Көп кекетпей угуңуз, дедим. Ал республикага кадыр өткөн адам. Жылына планын ашыгы менен аткарат. Борбордогу чоң кеңешмелерде жанын үрөп сөз сүйлөйт. Башка колхоздун жетекчилерин мелдешке үндөйт. Бирок мунун баары өзкерт башынын пайдасынын камы. Садырбай мансапкор адам. Даңк үчүн жолуна бөгөт болгондордун башын алуудан тартынбайт. Ал периште сымал куулган, жүзү кара. А колхозу сүт планды 110% аткарды деп мактап жүрөбүз. Мунусу калп. 15 саан уйду кысыр деп жыл сайын учетко алдырбайт экен. Ал уйлардын сүтү Садырбайдын даңкын чыгарууда. Анын колхозу жылына пахта планында ашык аткарат дейбиз. Мунусу да жалган. Пахта эгилген 40 гектар жерге суу чыкпайт. Кайрак деп ак жаздырыптыр. Ошол да Садырбайдын даңк үчүн кылган айласы. А биз Садырбай чарбанын көзүн билген адам деп даңаза кылабыз. Буга эл журту ишенбейт экен. А элдин да жүрөгүнүн үшүн алыптыр. Садырбай ал жерде турганда колхозчулардын көңүлү жибибейт. Колхозчулар мээнетинен рахат табышпайт. Иштөө алар үчүн көнүмүш жан кыйноо. Садырбайдын жан кейиткен оройлугучу. Адамдын көңүлү гүл. Аны Садырбай капарына да албайт. Ал көзүнүн чаарын чыгарганда колхозчулардын жет өмүрү жерге кирет. Айтор ал журттун көкөйүнө тийиптир. Рас, даңктуу Раистин бул жоргу областтагыларга белгисиз. Ал өтө митаам, сагызгандай сак адам. Правлениянын мүчөлүгүнө бүт өзүнө санаалаш адамдарды шайлап алган. Алар Садырбай эмне десе ошого макул. Бирок биз, журналисттер, мындай чекиликтерди көрүп билип туруп тымызын болгонубуз кандай? Сөзгө конок берчи, садагасы, деди газетанын жоопту секретари мени жактырбаган, кыжырданган түрдө. Ар качан ачуусу келгени мурдун жанып алмай адаты бар эле. Бул сапар да ошентти.
Ал узун бойлуу, чачы суйдаң, 40-ка чамалап калган киши. Нурсуз, жыртак көзүнөн шоро куюлуп, тилин чайнап, шашып сүйлөгөндүктөн шилекейине какап, жука бырыштуу бети бүт кыймылдап, мындайда ал театрда роль аткарып жаткан куурчак кейиптенип кетчү. Өзүнүн кичүүлөр менен сүйлөшкөндө садагасы деген сөздү кыстара коюп, ачуусу келип турса да бул сөздү ныктай жийиркенүү менен адамдык турпатыңды мыжыга кармап тургандай айтчу. Эгер көңүлүңө жаккан бирөөнү садагасы десе ага ырайым кылып, колкого буюм берип жаткандай туюндурар эле. Редакциядагылар аны оома деп коюшчу. Талаш тартыштуу ишти чечкенде ал секин байкап туруп, кол кай жака көп болсо, ошол жака ооп кетмей адаты бар. Редактор буйрумайынча бир дагы маселени өзү билип чеччү эмес. Адабий бөлүмдүн башчысы газетада көп жыл иштептир. Көзгө басар мыкты очеркист бол ошол дешчү аны. Ал баркын сактап, газетага көлөмдүү макаладан башканы жазчу эмес. Информация жазгандарды көзү жокту бечелдер деп сын тагып калар эле. Жаш бедени бырт-бырт чайнаган коен сымал бат-бат кетип сүйлөчү. Сөзүнө кооз салыштырууларды кыстара кетип, отургандарды күлкүгө тундуруп да коёр эле. Өзү көбүнчө суз жүргөндүктөн деги өмүрүндө күлбөгөн адам болсо керек деп ойлочумун. Редакциянын жаш кызматкерлерине насыят айтып, өз теңдүүлөрү менен сый мамиледе. Бирок кабинетине тынбай кирип чыгып, редактор экөө ынак. Ал эмне десе редактор макул болоорун кызматкерлер жакшы билишет. Ошондуктан кээ бир өң карамалар редакторго жагыш үчүн ага кошомат кылышчу. Ал бирөөнү сындаган макаланы өмүрүндө жазбаптыр. Силердин бөлүмгө ылайыктуудай деп өз бөлүмүнө адрестелген фельетонду башка бөлүмгө түртө салар эле. Деги ал фельетон аттуудан жаа бойгашчу. Мен редакцияга адеп келгенде мындай окуяга күбө болгом. Айылдык кабарчы колхозду дүкөн кайтарган күзөтчүнүн кызыл кулактык зөөкүрлүк ишин айгинелеген фельетон жибериптир. Фельетондун фактылары да ачык, курт жазылыптыр. Фельетонду Канышев окуп чыкты да түзүк жазылыптыр деп сустайып койду. Анан ошол замат кабарчыга жооп жазды да текшерилсин деп фельетонду районду көздөй уруп жиберди. Жарыяласак таасирдүү болбойт беле, дедим мен. Кокуй, жарыялап эмне кыласың? Машакаты көп иш. Анчалык өзүнө ишенгенде менен бир жерде колдогону болуп, өзүбүзгө залалы тийип калышы да мүмкүн. Жалаңкычтын чоңунан кичинеси коркунучтуу. Мындай ишке сак бол, эничек. Фельетонумду Канышевдин жактабасын мурда эле билгем. Азыр ал мени бала сынтып жаштыгыңда дегендей ошо ою кескин айткан соң, Ажакматовдун опурулуп отурушу да ошондон. Көп эле бышык болбо садагасы. Иштегениңе бир жыл айлан элек. Бирөөгө асылып эмне кыласың? Андан көрө секин деп жазуучунун ыгын үйрөнсөңчү. Садырбай экенин ташы жогору айланып турган кези. Анын ишин айтпай эле коеюн. Биздин исполком аксакал менен жек жааттыкта жайы бар. Казан аяк атташып турат дешет. Элдин айтымына караганда аны быйыл геройлукка да көрсөткөнү жатыптыр. Үчүнчүдөн ал партиянын көзөмөлүндөгү кадр. Кой садагасы. Андан көрө жазганыңды тытып ташта. Биз эч кимге оозубуздан чыгарбайбыз. Журналисттин текке кеткен эмгегинин бири деп кой. Али башың жаш. Аман болсоң мындай фельетондун далайын жазасың. Сени макалаңды бассак, редакциянын чаңы асманга чыгып калат. Далайыбыз кызматтан бошойбуз. Анын убарасы канча. Макаланы башка эч кимге көрсөтпө. Жабулуу аяк жабулуу боюнча калсын. Жабулуу аякты жабулуу боюнча калтырбайм, дедим мен. Өз көлөкөсүнөн корккон коёндор. Эгерде макаланы баспасаңар, мен аны баса турган жерге алып барам. Кызыл Кыргызстанга, Правдага чейин жазам. Ал жердегилер акыйкаттуу, дагы силерди кабарчылар деп коет. Эшикти шарт жаап чыгып кеттим. Айлам куруду. Редактордун орун басарына кирсемби? Ал эмне дейт? Мени жактар бекен? Жарым саатча басып жүрдүм. Акыры Мурат Сатыбалдиевичке окуяны төкпөй чачпай айтып берүүнү ылайык таптым. Ал жалгыз отурган экен. Сыпайы учураштык. Башкаларчылап чочуган да жок. Мени жактаган да жок. Сөзүмдү бүткөнчө ал кайдыгер адамдай жалдырап отура берди. Редакциядагылардын пикирин да жашырбаным. Бир топтон кийин гана ал: "Партуюмдун секретарынан башка дагы кимдер менен кеңештиң?" деди. Карысы, жашы болуп 15 чакты колхозчу менен аңгемелештим. Көбү коммунист, фактылардын чындыгын далилдеген тил каттары да бар. Эмесе 1 сааттан кийин келчи. Мен фельетонуң менен таанышайын. Айткандай эле 1 сааттан кийин кирсем, редакциянын 5-6 кызматкери отуруптур. Айыл чарба бөлүмүнүн башчысы Кыдыралиевдин колунда менин фельетонум. Ал 30га чамалап калган кара туру чымыр жигит.
Айыл чарба институтунун агроном факультетин бүтүрүптүр. Окуусун бүтүп келгенден кийин колхоздо иштеп, газеталарга макаланы үзбөй жазып турат. 3-жылы райондук газетага редакторлукка көтөрүлөт. Областтык гезитте айыл чарба бөлүмүн башкарганга 2 жылча болуптур. Ал ишке бүйрө эле. Кол алдындагы кызматкерлерине талапты катуу коюп, макаланы таасирдүү жазчу. Айыл чарбаны жакшы билгендиги, публицистикалык ой жүгүртүүсүнүн таасымдыгы айкалышып, анын макаласы чыккан газетанын саны оозго алынып калчу. Жыйналыштарда, летучкаларда көп сүйлөчү эмес. Талаш тартыштарда да сөз ырбап кетсе, өз пикирин кес айтып, тартынчу эмес. Анын пикирин редакциянын кайрыя кызматкерлери да жактап, ал эмес кээде редактор да ага кошулуп койчу. Мен киргенде ал сыягы фельетонду окуп чыкса керек, ойлуу экен. Акылбектин фельетону менен баарыңар таанышып чыктыңарбы? Деди редактордун орун басары отургандарга. Озунуп сүйлөөгө эч ким дааган жок. Тынчтык. Жанагы мени жаалап, жемелеп жаткандар бирин-бири алдыртан карашып унчугушпайт. Аларга Мураттын пикирин билүү алда канча кызыктуудай. Ошондон кийин гана бирдеме дешпесе, азыр ооз ача турган кудуреттери жоктой. Фельетон өтө курч жазылыптыр, деди бир маалда Аскар Кыдыралиев. Эми жоопту секретарь баш болуп отургандар жаалап кетти. Туура, курч жазылган. Аттуу баштуу кишиге кур бекер асылуунун кереги эмне? Аскар аларды караганда жок. Мен ошол райондогу газетада 2 жыл редактор болуп иштегем. Фельетондогу фактылар мага мурдатан эле белгилүү. Районго 2-3 жолу Садырбайдын жоруктары жөнүндө сигнал түшкөн. Бир нерсеге таңым бар. Эмнегедир ошол фактылар учурунда көңүлгө алынбай жыйынтыксыз калды. Фельетон объективдүү жазылган деп ойлойм. Фактылары туура, айкын. Садырбайдын ишинде колхоздун уставын одоно бузгандык бар болуш керек. Бирок ал сагызгандай сак адам. Эгерде фельетон жарык көрсө, далилдеш арзанга турбайт. Койгулачы, балээден алыс бололучу, деди жоопту секретарь. Өз көзүм менен көрүп келбегенден кийин кантип туура эмес деп айта алам. Туш-тушта аны асманга чыгара мактап жатышат. Мен эч нерсе деп айта албайм. Канышев камыраган жок. Мурат Сатыбалдиевич жоопту секретарга өкүм сүйлөдү. Фельетон ушул турпаты боюнча газетанын эртеңки санына басылсын. Макетке киргиз. Гонорарды Акылбекке 2 эсе төлөгүн, деди да фельетондун четине шарт колун койду. Мен мындай чечимди күткөн жок элем. Жоопту секретарь эсинен танган адамдай бир аз шалдая түшүп, анан мыйыгынан күлдү. Мейли, биздин милдет приказды аткара бермей. Өзүңүз билиңиз, деп фельетонду алган боюнча чыгып кетти. Редактор менен орун басарынын ортосунда пикир келишпөөчүлүктү кызматтагылар жакшы билишчү. Ажакматов тике каршы чыкпаса да орун басарды жактыра берчү эмес. Ажакматовду да ал бир нече жолу деги сен ишти өз бетиңче кылган күнүң болобу деп жемеге алган эсимде. Анын кытмыр күлүшүндө шашпа, 2-3 күндө энчиңди аларсың, редактор келгенче макала чыгып кетсин дегендей тымызын табалагандык бар эле. Мен жумуштан кийин типографияга барып, фельетондун корректурасын окуп бердим да үйдү көздөй жөнөдүм. Бирок жүрөгүм ачышып, белгисиз жаманчы шаанага туш болуучудай тынчым кете берди. Анын себебин өзүм да таппачудаймын. Үйгө кирип керебетке чечинбестен чалкамдан жаткан бойдон уктап калыптырмын. Саат 10 ченде мени кемпир ойготту. Акылбек, тур, тамак ич. Сени келе элек экен десе, дейт. Өпкөм көп, буулугуп, ыйлагым келип ойгондум. Электрдин күйгөнү да күңүрт. Үйдүн ичинде буюмдар да көзүмө көрүксүз. Кусалык жанга батат. Эшикте күмбүргөк экен. Оор кара булуттар салаңдап каржыттанат. Шопойгон узун чынар теректердин бутактары кычырагансыйт. Суук, шаарды жөө туман басып, жылт эткен жарык жок. Жалал Абад бейкут шаар. Анда Фрунзедегидей автобустардын үнү угулбайт. Сыягы бул шаардын эли эрте укташса керек. Же көчөдө жетилешкен жаштардын күлкүсү угулсачы. Адатта мындай адамды бук кылган тынчтык, жер титирөөнүн же бороон болоорунун астында кезиксе керек. Эгерде ушул тапта кокустан Макиш жолугуп калсачы, өңгүрөп ыйлап жиберегениме шек жок эле. Ошол учурда ал мени кыяматты көздөй жүр десе да, эч ойлонбостон кете бермекмин. Эми эсимден ал чыкпай койду. Кыялымда аны менен сүйлөшөм. Эркекти кыйнаган жапайы күч жүрөгүмдү эзүүдө. Дилимде Макишти кимдир бирөөдөн күнүлөп жаттым. Күнүлөө намысымды кескилеп, белгисиз жигитке кыжырым келет. Үйгө кирдим. Кемпир кичинекей столдун үстүндө тамагын коюп мени күтүп отуруптур. Ысык буусу чыккан куймагына да карабадым.
Ал да менден көзүн албайт, бирок эч нерсе сураган жок. Мен эстүү карынын ушунусуна ыраазы болдум. Арагыңыз барбы? Дедим. Кары унчукпай чыгып кетти да чоң ак чайнекти кармап кайра кирди. Өзүм жасагам. Ич, уулум. Мен толтура стаканды тартып жибердим. Дагы чесиңби? Ал кайрадан стаканды толтуруп койду. Экөөбүз бири-бирибизге унчукпайбыз. Карынын жүзү мээримдүү. Уулум, сен өлчөөсүз түнт экенсиң. Түнт болбогондо эмне кылам, эне? Вино күчтүү экен. Чир алган денем жазыла түшкөнсүдү. Кудайга зыярат кылганды билесиңби? Дейт ал кайра. Кудайга ишенбейм. Ошондуктан зыярат да кылбайм. Кары келме келтирип жиберди. Менин да жалгыз уулум Андрейим дагы сенчилеп оосар сүйлөр эле. Кудай жок деп койчу. Бурк эте. Институтту бүтүп, ГЭСте иштеп жүргөн. Канча айттым, теңирге сыйынып жүр деп. Бир күнү өлүп калды деген кабар алдым. Барып сөөгүн тааный албай койдум. Капкара, токко күйүп кетти дешти. Мен токко күйдү дегенге ишенгеним жок. Ал теңирдин жазасы. Кайран балам туяксыз кетти. Татынакай колуктусу бар экен. Өксүп ыйлады. Ага эмне, өз күнүн көрөт да. Өлгөн уулумдун эле шору. Ошондон кийин ментим тайып калды. Тагдыр бүтсө кубанып кете бермей. Чал менен Андрей күтүп жүргөндүр мени. Айтмакчы, колуктуң барбы? Мен ага башымды ийкедим. Үйлөнсөңөр мынакей, үй жай даяр. Мына бул дүнүйөлөрдү жанагы шордуу уулума деп жийип тербедимби? Эми булардын баарын мага керек эмне? Кудайды оозуң ала жүр, уулум. Анын залалы жок. Ошол түн мен үчүн азап болду. Ар түрдүү ойлор келет. А колхозунда командировкада жүргөндө колхоздун парткомунун парт уюмунун секретары менен сүйлөшкөнүм эсиме түштү. Экөөбүз ачык машинага отуруп фермадан кайтып келе жатканбыз. Асман ала булут. Машина катуу жүргөн сайын муздак шамал бетти каарып, уңкул-чуңкул кара жолдо машинанын кырын сүзүп, көзүбүздөн от чагыла түшөт. Парторг Касымов бул жолдордо көп жүрүп көнүп калса керек, кебелбейт, сүйлөбөйт да. 3 күн бирге жүрүп парторгдун сырын алып калгам. Турпаты ойлуу, бирөөнүн көңүлүн оорутпаган, бейчеки сөзү жок жигит. 1944-жылдын башында ата мекендик согушка катышыптыр. Сол колу сенек, Фрунзедеги партиялык мектепти бүтүргөн экен. Колхоз ирилешкенге чейин башкармада болуп иштептир. 5 балам бар деген. Ушул ишке бекер кийлигишип жатасың, Акылбек, деди ал капилеттен. Коркуп жатасыңарбы? Ал унчукпай калды. Мен эмнеге коркмок элем, деди бир маалда. Жанагы бухгалтер түлкү бүт документтерди чаташтырып салыптыр. А деп келгенде эле күнөм санагам. Өткөндө 9 айлык сүт планынын жыйынтыгын чыгарганда баары маалым болду. Бухгалтерди чакырып алып кысымга алсам кебелбейт. Муну Раис экөөбүз өз пайдабыз үчүн иштеп жатыптырбызбы? Колхоздун кызыкчылыгы үчүн, дейт. Бул үчүн жооп берериңди билесиңби десем, кытмыр күлөт. Коммунисттериңди коркут, ошолорду теске сал. Мен эмне кыласың, дейт. Көрчү жүзү караны. Чыгып баратып, чындап жооп беришсек, сен дагы четте калбайсың, деп кайра мени коркуткусу келет. Уурусу күчтүү болсо ээси доого жыгылат деген ушул. Сенсиз деле муну козгогон жаткам. Райондо болбосо башка жерде мени сөзүмдү уга турган табылар. Башымды сайсам да бул иштин өтөөсүнө чыгамын. Коммунисттик ар намысыма доо кетиргим келбейт. Андай болсо мени жөн кой дегениңиз кандай? Биргелешип күрөшкө чыгуу алда канча жеңил эмеспи, дедим. Алго дурус дечи. Бирок мунун сага залалы тиеби дейм да. Жаш экенсиң, курч экенсиң. Байкабай барып бир асканы шак сүзүп алба. Болот майышпайт, ал сынат. Эгерде иш оңунан чыкпай калса, сага күч келет. Мен го өзүмдөн коркпойм. Кайда болсо мамайдын көрү. Садырбай оңой жоо эмес. Ушуларды эстеп жатып уктап кетиптирмин. Бирок эртең менен турайын десем, денем, башым көтөрүлбөйт. Саатты карасам 8:30. Шашып-ушуп кийиндим да жууна салып ишке жөнөдүм. Түндө кыламык кар жааптыр. Ал эрип жатат. Жер баткак. Дарактын бутактарына жумшак кар жабышып, карагайлардын зымдары суу, теректердин кылда чокусунда шоңшоюп ала каргалар конуп отурат. Кокту колоттордо, тоолордун чокуларында чылымдын түтүнү сымал киргил көгүш туман оонап, чыкыроон шамал адамды чыйрыктырат. Мен редакцияга жүрөгүм опколжуп аран кирдим. Столдордун үстүндө газетанын жаңы сандары жатат. Кызматкерлердин эч кимиси менин макаламдын чыгышы жөнүндө кеп сөз айтышкан жок. Өз иштери менен алек болуп жаткандай. Мен эшикке чыгып кетсем, күңкүлдөшүп сүйлөшө калышат. Мен кирсем, баягы иш менен алек болгон түр. Түшкү тамакка жалгыз бардым.
Түштөн кийин деле баягы адат. Буга ыза болдум. Эмнеси? Дедим өзүнчө. Не болсо да окуянын чет жакасын билер дегендей редактордун секретарына бардым. Ал жаш кыз эле. Мага жан тартып, негедир мени көргөндө чээнин ашындай кызарып кетчү. Сакиш, эмне кеп бар? Эч деле. Менин фельетонумду окудуңбу? Окудум. Сага жактыбы? Жакпаса жамыран калсынчы. Бекер жазыптырсыңар. Туш-туштан эле редакторду сурап телефонду тындырышпайт. Баары сенин фельетонуңдун айынан го. Мурат агайды обкомго чакырып кетти. Аны жемелейт эми. Жүрөгү ооруп араң жүрөт эле. Кабинетинде да улам дарече коюп отурду. Иштөөгө көңүлүм чаппай койду. Тобокел, көрө жатарбыз дедим да үйдү көздөй кетип калдым. Эртеси кызматка келсем, Фрунзеден редактор келиптир дешип дүрбөп калышыптыр. Обкомдо жүрөт дешти мага. Чоң шаш кеченде Сакиш чуркап келди. Сени тезден обкомго келсин дешти. Обкомдун 3-чү секретарынын мен сыртынан көрүп жүргөм. Жыйналыштарда сүйлөгөнүн да уккам. Орто бойлуу, кара сур жигит эле. Ошол карапайым адам мага азыр жомоктогу дөөлөрдөй коркунучтуу. Мурда адамда мынчалык сүрдөбөсөм керек. Киргенде эле мени муштап жибере тургансып, тизем калчылдайт. Үн сөзсүз турган мага «Кимди күтүп турасың?» деди секретары. Эмнегедир селт эте түштүм. Чакырган экен. Фамилияңыз ким? Бектемиров. Редакцияданбы? Ооба. Кире бергиле, күтүп отурат сизди. Бүткөн боюм калчылдайт. Ачык гүлдүү килем төшөлгөн узун кабинет. Полировкалары муздай жаркыраган узун столдун кылда учунда секретарь. Башка да кишилер отургансыйт. Бирок көзүмө араң чалдыкканы биздин редактор. Ооз учумдан салам айтып, босугуну аттаган боюнча туруп калдым. Бери жакыныраак өт, деди секретарь. Үнү негедир ачуулуу да эмес. Мен ага бет маңдай барып отурдум. Жолдош Бектемиров, институтту быйыл бүттүңбү? Ооба, агай. Жакшы бүттүңбү? Жакшы эле бүткөм. Эң жакшы бүтүптүр, деди кимдир бирөө. Карай салсам Мурат Сатыбалдиевич. Комсомолдо барсыңбы? Ооба. Институтта коомдук иште иштедиң беле? Ооба. 1 жыл факультетте комсомол уюмунун секретары болгом. Баса, кайсы факультетти бүтүрдүң? Тарых. Деканыңар Адамбаев эмеспи? Ооба, агай. Институтта экөөбүз бир бүткөнбүз. Секретарь аларды эмнеге сурап жатканын түшүнө алган жокмун. Бирок мурдагыдай чочуркабай калдым. Жолдош Бектемиров, макалаңды жалган жазылган деп даттанып жатышат. Журналист калыс болбойбу? Ар кимдин сөзүнө кирип макала жаза салыш чекилик эмеспи? Окуянын чындыгына көзүң толук жеттиби? Фактынын баары чын, агай. Текшертиңиз. Албетте текшеребиз. Эгер ошол фактылар чын болсо, алар катуу жаза алышат. Эгер калп болуп чыкса, чатак иш болор. Садырбай биздин ишенген адистерден болчу. Ушундай жорукка кантип барды экен? Айтор чатак иш болду. Редактор актаган болду. Өзүм болгондо мынчалыкка жол берилбейт эле, Саргул Досунбекович. Бул балага мурда эле эскерчүмүн. Байкап жүр, бир күнү балейин ичинен чыгасың деп. Тилди албаган бышык немекен. Кайра каяша сүйлөп мени менен айтышат. Кабарчыда эмне айып? Ал көргөнүн жазат да. Андан көрө изин суутпай тезинен текшергиле. Комиссия фактынын чынтөгүнүн акыйкаттаар. Мурат Сатыбалдиевичтин сөзүн редактор кыжырдана кагып койду. Комиссия түзүп, элди убара кыла турган иш бекен. Андан көрөкчө газетага макаланын жалгандыгын маалымдап коюш оңой болор. Жолдош Сатыбалдиев, эмне үчүн мындай чатак макала тууралуу бир ооз кеңешпей газетага басасың? Бул да болсо сенин саясий сокурдугуң. Советтик партия комитетинин органы сенин жеке менчигиң эмес. Же ушуга акылың жеткен жокпу? Жолдош Турсунбаев, эмесе мен да коммунистмин. Жоопкерчиликтен качып жаткан жокпуз. Кур жемени коюп, фельетонду тез арада текшериш керек. Мурат Сатыбалдиевичтин таноосу кыпчылып, оорунан тура калды. Секретарь колундагы кызыл карандаш менен столду тык-тык урду. Жолдоштор, бул жерде дискуссия ачканыбыз орунсуз. Мурат Сатыбалдиевич, мында сизге коюлган кине да туура. Макаланы басардын алдында эмне үчүн биз менен бир ооз акылдашпайсыз? Садырбай Токторбаев областтык советтин депутаты. Обком ыңгайсыз абалда калып отурат. Сиз үчүн актануу эрте. Анда комиссия түзөбүз. Силер да редакциядан бир адам дайындагыла. Анан ал мага карады. Бектемиров, сен бара бер, дагы сүйлөшөрбүз.